Asmanda kalkıp orundan jılbay sarılıp jatkanın aç. Бул көмөкөйүңдү кайрадан айтып турбайын. Түгөйүн таап, бакытка балкып, бар жашоосуна ыраазы болгон Толгонай. Улуу Ата мекендик согуштун башталуусу менен келген оор сыноолор. Согуштун айынан бүтүндөй үй бүлөсүнөн айрылган каармандын кайгысы. Аны коштой уулдарынын ата мекеним деп өз ыктыяры менен ажалга бет алган эрдиктеринин сыймыгы. Өзөгүндө адамдын улуулугун согуш жок кыла албайт деген маани маңыз. Көп толгонуп, мен өзүм ошо бир жыл бою даярданып жүрдүм да ошо ойносом экен депчи. Баягы актерлор ушундай эңсейт да билбейм. Мен өзүм актриса катары мындай алдыма роль коюп коюп ошону ойносом экен деп ийим багып ошону ичиңен өрчүтүп өстүрүп жүрө бересиң да анан ушул болсо экен деп анан быйыл 70 жылдык мен 70 жылдык жашка келип калыптырмын. Режиссеру Куандык Касымов, балетмейстер Анара Ахматалиева, мурдагы сценарийлерден айырмасы актерлордун сүйлөсү аз. Ошол учурдагы жашоо, кайгы, кубаныч бүтүндөй бий өнөрү аркылуу берилгени. Кыргыздын кадимки оп майда эмгегиринин коштолуусу да өзүнчө көрүп берген. Байкасаңыздар, мисалы Майсалбек тума кыргытат да негизи чармада, анда калпа кыргытат. Амунун маңызы эмнеде десе, бул ошо улуу ата мекенди 40-нчы согушта чекелеп ошо орус солдаттар, башка солдат эмес. Бул мында кыргыздын да ушундай мөлтүрөгөн жапжаш бир мындай оң күлүнүн бири ачылып элек жаш мөлтүрөгөн эмелерин баары кетип калып атат да. Театр жамааты Залкар жазуучунун ушуну менен экинчи чыгармасын сахналаштырышты. Биринчи мугалим саун драмасы өлкө театрларын гана эмес, чет өлкөлөрдө да сыйлык арзыган. Бул жолку Толгонай символикалык драмасы да алгачкы көрүүчүлөрүн кайдыгер калтырган жок. Мен аябайтым эле толкунданып, ушундай ыйлап, ушундай көрдүм. Эми башынан өткөргөн окуясы жана жоготуу ушундай ушунчалык жакшы, мага аябай таасир. Жакшы таасир калтырды, жаңы көз караш менен. Режиссердун табылгасы абдан керемет болуптур. Бир окуядан экинчи окуяга өткөн переходтор мени кызыктырды. Андан сырткары дагы ушул спектакль бий түрүндө, көбүнчө актерлор бий түрүндө коюшкан экен. Мына ушинтип Толгонай символикалык драмасы театрдын жаңы сезонун ачып берди. Кезекте дүйнөлүк классикалык чыгармалар, аларга жаңы түс тартуулоочу сценарист менен актерлор баштаган чыгармачыл жамаат талыкпастан аракеттерин улантышууда. Лариса Калдыбаева, Нурсултан Болотбеков, Нарын шаары.